Нарын командасы полуфиналга чыктыр. Бишкек башка областтын оюнчулары кошулгандыгы үчүн техникалык түрдө утулду болуп эсептелет. Ошентип суу самырга дагы келип жеттик достор. Биринчи эле талашты ойнойт турасыңар, э? Экинчи ой. Осторожно, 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 вы нам нужны. Не, скорый чакырабы. Бийик болгондуктан толуп жер болгонго аба оор болуп атат. Эсептек жакшылыбы? Азыр мынакей эми чоң бүгүнкү күндүн батылы деп айтсак болот, суу самыр жергиликтүү. Жана ошондой эле Талас командасы. Мунун баарына кымыз эметем деп пе? Баалуу да, мочко. Кымыз алып келип. Тилек билеме деп койчу. Эмне дейбиз? Суу самырга аттанып атабызбы? Таңкы саат канча болду? Таңкы саат 5 болду. Эрбол, кеттик пе? 6:30 болду. Суу самыр биз барып атабыз сага. Эртемеки саат 6. 6:30 болду бе? 5:00 чыгабыз деп коюңуз болот барып бере. Солгоо. Көпүр адам ба? Рахмат бе. Ошентип суу самырга дагы келип жеттик достор. Азыр саат 10 эле башталат деген менен саат 11 болду. Ягы эми даана кыргызча деп айтсак болот, 100% кыргызча, себеби биякта бүгүн тамагы дагы, абасы дагы, деми дагы бүт баары кыргызча болот. Андыктан расписание дагы кыргызча болмокчу. Биринчи Чүй менен Жалалабад ойнойт. Мага эң кызыгы Жалалабад бир нече жылдардан бери ушу чоң турнирлерге катышпай жүрдү эле. Жалалабад командасынан кимдер келди, анын курамында кимдер экенин дагы эле маалымат жок. Азыр барып билгенге аракет кылабыз. Суу самыр достор, көңүлдү ачалы, көк бөрү, жайкы сезон башталып атат. Анан салам алейкум. Кандайсыз? Жакшыбы? Кандай эми регламенттер бизге айтып кетпейсизби? Кандай болот? Регламент 3 тайм 20 мүнөттөн. 3 тайм 20 мүнөттөн. Стандарттай. 6 команда экен да, э? Общий. 6 команда. А, эмне полуфиналисти кантип аныктайсыз? 3 утулган команда 2 ойнойт. Бири-бири менен. 3 утулган команда 4-чү полуфиналист чыгат. Бири-бири менен ойношобу алар? 2 ойнойт. 2 пара ойнойт. Анан уткан команда 3-чү команда менен ойнойт. Ким утса ошол полуфиналга түшөт. Бир таймдан эле? Бир таймдан 20 мүнөттөн. Бүгүн эле билинеби ал? Э, сразу билип коебуз. Бүгүн күн да? 3-чү оюндан кийин сразу. Жакшы экен. Ошондо на завтра утром уже нужна.
Эртең киши көп келет деп айтып отыр. Болот го деме? Эртең официальный ачылыш болот да. Эртең, э? Предварительный ойында отборочный. Кандай алман? Жакшы. Эзоң жакшы. Все, даярсың ар. Буйрусан. Кайсы команда ойноп отур? А, Сусамбур ойноп отасың сен, э? Жакшы. Биринчи эле Тарасын ойнойт турасыңар, э? Экинчи ой. Жок, ошо. Сразу эле биринчи эле чыккандар экен да. Чоң соперникке түшүп келген турасыңар. Чүй. Токтоолдан кайсы эмеби силерди? Сборныйбы? Э, сборный. Көбү кайсы жактыкта? Токтоол. Я. Токтоол. Токтоолдун өзүнөн келиңерби? Командалар даптаяр, улакты күтүп атышат. Могу машинада улак барбы деген үмүт болот. Опа. Тирүүбү? Кандай экен, жакшы болот. Балык жерден кармас. Ага, биринчи минуталар. Сары өзөндүн оюнчулары кичине мындай спокойнураак, жоошураак. Эми токтогул баштаганда эле. Айбек барчу, айбек. Эмоция калдырып баштады окшойт. Катуу. Не, скорый чакырабы. Айдап көрүүчү. Скорыйды? Скорый деймерге. Өзүнү куруп алды, э? Өзүң чакырсаң, өзүң чакырса. Өзүң чакырса. Экинчи таймда аяктады. Күй жана жалабат. 6-0 бү, 7-0 бү такташ керек деген протоколду. Айтор. Көбөйүп кетти. Эсеп 1-2 эле. Күй ишеничтүү жеңиштүүсүнө камсыздап алды окшойт. Алдыда дагы бир тайм бар. Чындыгында алгач оюн болгондуктан эки командага тең оор болуп атат. Оюн жүрүп атат. Турнир башталды. Кандайсың? Той жөнүндө бир эки ооз айтып сүйлөп койбойсуңбу? Той баке жакшы, буюрса жаңы башталды. Бүгүн биринчи күнү. Манай жакшы, кудай буюрса. Алдыда жакшы-жакшы оюндар бар. Москва биринчи орун болду. Эми кудайдын буйругу баке, аракет кылабыз биринчи. Кайсы атты күттүң? Айылдын аттары өзүмдүн аттары. Ак Билек. Иә. Ак Билек. Айылдыкы, э? Баке. Жактын абанын басымы катуу дейт го. Ооба, абанын басымы. Оор да бияктыкы. Деңиз деңгээлинен 2000 канча 2100 2200 бийиктикте турат да. Анан азыр мага эки тайм бүттү да, эки таймчы. Анан баягы аттардын анан оюнчулардын абалын эми сиз көрүп жүрбөсүз да. Кандай айырмачылык бар берки мындай талаада ойногондон? Эми түстө ойногондо бизде чүйдө ойногондо баягы ал жакта жеңилдирээк, бул жерде баягы ушу бийик болгондуктан тоолу бир болгон аба оор болуп атат. Мындай басым болуп кичине аттарга даяр эмес аттарга кичине кыйналып калып атышат. Балдарга деле аттарга деле абдан кичине оорураак болуп атат. Бул эми азыр кандай эми көнүшүп кетишеби же ушундай бойдон эле оюн өткөнчө ушундай басым болобу? Жок, көнүп кетсе бир күн бир күн эки күн буюрса жакшы эле болуп калат. Жакшы эле болуп калат, э? Ооба, бүгүн эртең жакшы эле болуп калат. Эми 15 күн кичине оорураак болот.
жакшы эле болот буюрса. Эмне эме деген 15 мүнөттөн эле кылса болмок деген кээ бир сунуштар болот. Ооба, андай да сунуш болду. Эми баягы эми 2 таймдан кылганда да кичине туура эмес болуп калат. Анда биз уже 15 мүнөттөн 3 тайм. 15 мүнөттөн 3 тайм кылсак болмок. Бирок эми управлениянын чечими менен ушундай кабыл алынып калган экен. Кабыл алынгандан кийин ошол эми биз чечимди кайра жокко чыгарылбайбыз. Таап. 6-0 же 7-0 болуп кетти анчо. 8-0 болду. 8-0 болуп кетти даже. Сейт пе кайра киргендик да оюнга. Ой, да. Кирди. Нестер. 5 мүнөт мурун эле жаны көзүнө көрүнүп аткан болчу. Кайра кирди. Сейтбек, жакшы эле? Я. Аны эле жанын көзүнө көрүнүп атпайбы? Нормально? Достор, мен жанымда азыр Россиядан бери саякаттап жүргөн үй бүлөлүк түгөйлөр бар экен. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьте, пожалуйста. Валерий меня зовут. Вы откуда приехали? Куда путь держите? Путь по всему земному шару. Нам мы едем, куда нам нравится, выбираем. В Узбекистан хотели посмотреть. Через Кыргызстан. А в каких странах еще были? Мы в Монголии были. Ну, если в Арабских Эмиратах, там в Иране, я везде был. Вы в данное время сколько дней вы путешествуете? Ой, надо вспоминать, сколько? Неделю? Да. Неделю, да? Неделю. Ну вот, в течение недели в каких странах были? Казахстан. Ага. Потом Кыргызстан, да, сразу? Да, да. Вас вот задерживаемся. Вы с Москвы, да? Да. Угу. Мне очень нравится вот это все. А дальше отсюда куда поедете? В Узбекистан. Казанды ким алса, ошо эле кийишет деп да? Ана мол эки поля кенен болот го, тияк бияктан замен жок, только маякка чыгасың. Мынакей эми чоң бүгүнкү күндүн батылы деп айтсак болот, суусамыр жергиликтүү. Жана ошондой эле Талас командасы. Дайыма Талас фаворит экен билесиңер. Мына суусамыр чыкканда аябай элдер жылуу тосуп алышты. Көрөбүз эми кандай оюн болот. Бул эки команда тең финалга чыга турган команда болчу. Биринчи эле оюнга туш келип калды. Бирок бүгүнкү күндүн кызыгы ушул болуп турат. Башталды оюн. Таштап салды, таштап салды. Кайра, кайра. Сусамыр алды, мынакей жөнөдү. Ким бу? Кет! Аскатты? Анасына Сусамыр баштады. Биринчи гол. Катуу. Ооба, катуу.
2-0 be? 2-0. Saldı be, kim saldı? Ya kim saldı? Eleman mı? Eleman. Ha. Ben 11 numara Eleman. Allah şan doğası olmalı. 2-0. Oyun katı jür olup. Yok, yok. Травма, я не чарду, я синдирду. Йок, а как твой мозг ты? Не, чарду. Ты можешь там твой? Да, это, ты там где ты? Полчипет ты дал, да ты. Ой, Сусамыр менен Талас командасынын ойуну. Биринчи таймда катуу башталган менен үчүнчү тайм аттар токтоп калды. Тең эле командалар оюнду ойноп бүтүп атышат. Эсеп 5-2 жана койдун. Кыскасы ушу менен бүтө турган болуп калды окшойт. Ну, как вам Кыргызстан? Может, вы скажете что-нибудь? Вас как зовут? Людмила. Ага. Только говорите. Самая Люба. Красивая страна. Самая красивая. Да, которую посещали. Второй раз и приедем еще. А, второй раз вы? Да. Первый раз когда были? В мае. А, в мае месяце? Да. А так вы часто это путешествуете, да? Да. Понравилось, поэтому приехали. Понравилось, приехали. Еще не все посмотрели, думаем приехать в августе или в сентябре. Думаю, вы на Искуле еще не были, да? Нет, мы были. Два раза. А, в мае раза. Были. А, в мае сейчас еще уже были? Сейчас уже купались да. Мы. А, сейчас тоже? Да. А, уже успели, да, побывать? Да. А. Мы в мае приехали, что, посмотрели. Что, были в городе в этом? А. Красота. Ну, Балычи. Не рискнули искупаться. Думаем, подождем, пока нагреется, ну, вода. Ну да, сейчас чуть-чуть. Приехали это, да. Второй раз. Угу. Теперь а будем ждать августа, когда будет вообще теплая погода. Как игра, как бы? Очень интересно. Раз видите? Мощно, да. Видела только по телевизору. У вас... Но сила, такая да. Мощь, да. Смелость. Не страшно? Очень страшно. Очень страшно. Очень. Вот видите, прям на нас, скачет. Видите? Осторожно, осторожно, осторожно. Вы нам нужны. Будьте осторожны. Вы так очень близко страшно. Подошли что-то. Очень. Как получается у них управляться? Да, они специально подготовлены лошади. Успели сфотографировать? Дядь Валерий. Успели сфотографировать? Ну, игру. Много я снимал. Я снимал и на фотоаппарат, и на телефон. Сегодня как? Здесь ночевать будете или будете? Здесь. Здесь, да? Да. Подышим воздухом. Да, оставайтесь. Чистым. Да, мы тоже, получается, здесь гости. Хоть мы, да, в этой стране родились, но здесь я тоже впервые. Путин! Путин! Видите, Путин говорит. Путин – это имя лошади. Да? Да. Вот имя лошади у нас всегда этот, отличается. Есть Месси, есть БТР, есть Торнадо, вот такие, да? Прекрасно, вообще нормально. Да. И путешествовать – это самое интересное. То есть мы живем километрами, а не квадратными метрами. Да, так стараемся да. Жить. Ну что, в границах проблем не были с нашими гаишниками там? Да нет, с вашими не были. Нет. Вот этот Кукбыру команда сейчас основана еще и в Москве тоже, кстати. Вы об этом знаете? Нет. Нет? Вот я же вам говорил недавно, 2 недели назад был Сергею послать. Там тоже вот турнир был. В памяти чем обязательно нашу писатель.
И там наша кыргызская сборная тоже, там мы выиграли, первое место заняли. И, кстати, первая игра была с московской командой. Там тоже последние года уже хорошим темпом развивается вот эта игра. Так, секунду. Чингис Айтматов, Арасул, кто? Гамзатов. Гамзатов. Нарын командасы полуфиналга чыкты. Рахмат. Агачса ким айттан? Анда чыкса бүгүн бүтүп турду уже оюн, а? Бишкек башка областынын оюнчулары кошулгандыгы үчүн техникалык түрдө утулду болуп эсептелинген. Так, оюн жакшы болду. Даяр болду. Кеткен жок. Каян караш керекмин? Көзгө карашың өзгө. Эмне жүнү? Бул эми микрофон да. А, ушакка сүйлөйсүзбү? Ушакка сүйлөйсүң. Баары жакшы. Ошо. Саат мекен жакта турат. Биз оюнчунун зүрөлү. Оюн кандай болот? Эмнеси менен жагып атат? Сурач башка уйкуң келип өлгөн там. Кеч кирди. Үйдө жатабыз. Эрбол. Аскер бурак. Жана тойдо зади салташып аткан жана байкелер сиз турбайсызбы анда? Жок, мен аткан жок, мен аткан жок эмне. Биз өзүбүз валей ичкибиз да, мына азыр валей этебиз. Валей этебиз. Э, валей этебиз. Черезби. Черезби. Тигил жакта эреңиш болуп атат. Кубантайдын эреңишке түшкөнүн көрөбүз азыр. Кубантай ушунчалык дефицит болуп атат азыр. Бияктан финалга чыкты. Эми ар жакта көкпөрү боюнча командасы болуп атат. Аяктан дагы финалга чыгыш керек. Сасита, Сасита! Келди! Келди, Сасита!